Салам жаштар. Кутман күнүңүздөр менен достор. Кыргыз элинде айтылган сөз атылган ок десе, Кудай сөзү болсо, орунду сөз жаркыраган күмүш идиштеги алтын алма делет. Сөз ташыган адам бирөөнүн сырын ачат. Оозун чоң ачкан адам менен байланышпа деп ыйык жазуу бизге кеңеш берет. Адамдын аброюн түшүрбөй, атына доо кетирбей турган бир нерсе бар. Ал анын айткан сөзү. Ошол сөздүн ээси болгон адам бир нерсенин үстүнөн чыга алат. Айтканы жерде тепселип калбайт. Ишке ашыруу үчүн тынымсыз аракеттенет. Жигиттин сөзү өлгөнчө өзү өлсүн деген катуу айтылган сөздү кыргыз баса белгилеп келатканы бекеринен эмес. Демек, айтылган сөз бул мыйзам, көкүрөктөн чыккан чечим, жашоодогу конституция десек болот. Коомдогу ордубуз, бири-бирибиз менен болгон мамилебиз ооздон чыккан сөзүбүзгө, аткарыла турган убадабызга жараша бааланат. Эгер жүрөгүбүз таза болсо, сөзүбүз да орунду, салмактуу, адилет жана ак болот. Сөз жан дүйнөнүн көзгүсү дешет. Руханий дүйнөсү бай адамдын сөзү уккулуктуу, мааниси терең, көркөмдүү чыгат. Жүрөгүңдү толкундантып, сезимиңди сергитип, кыялыңды көкүлөтүп учурат. Канчалык уксаң дагы тойбойсуң. Медицина илиминде адамды сөз менен дарылоо деген түшүнүк болсо, ал эми кыргыздарда сөз өлтүрөт, сөз тирилтет. Жылуу сөзгө жылан ийнен чыгат деген макалдар бар. Демек, сөздүн даарылык да касиети бар. Ал адамдын психологиясына, ички дүйнөсүнө таасир тийгизет. Адамга күч-кубат, ишеним, сүйүү сезимин берет. Өчүп бараткан үмүттөрдү кайра жандандырат. Сөздүн кудуретинен соолуп бараткан өмүрлөр жашарып, жандана баштайт. Сиз муну качан гана жакшы сөз айтып баштаганда байкай баштайсыз. Сөз жөнүндө кеп козгогондо орундуу сүйлөө деген маанилүү учур бар. Ал эми бүгүнкү күндө бири-бирибизге, өзгөчө жаштар арасында ыплас сөздөрдүн, тагыраак айтканда сөгүнүү адатка айланып калганы өкүнүчтүү. Башкалардын сөгүнүп сагынганына аябай көнүп калгандыктан ага деле көп маани бербейм. Алар мага кадимки эле сөздөрдөй угулат десе, дагы бир жаш кыз мен мурда аябай сөгүнчүмүн. Ал бат эле көнүп кете турган, бирок оңой менен таштай албай турган жаман адат деген экен. Ал эми башкалардын сөгүнгөнүн укканда кандай сезимде болосуң деген суроого жаштар мындай жоопторду узаткан. Көңүл деле бурбайм, кадимки эле сөздөрдү кабыл алам. Бир аз кызыктай болом, бирок анчалык деле бушайман болбойм. Аябай жаман болом, такыр угуп тура албайм. Эми сизге суроо. Ушундай ыплас сөздөрдү укканда сиз кандай реакция кыласыз? Сөгүнүү аябай жаман деп ойлойсузбу? Балким айрымдар сөгүнүү анчалык деле жаман эмес. Дүйнөдө андан орчундуу көйгөйлөр да толтура. Анын үстүнө азыр баары эле сөгүнөт дейт чыгар. Чын эле сөгүнбөгөн бир да адам жокпу? Бирок оозунан эч жаман сөз чыгарбаган адамдар бар. Көптөрдөн айырмаланып, алар сөгүнүп сагынуу канчалык зыяндуу экенин түшүнүшөт. Жаман сөздөрдү сүйлөөнүн кандай залакасы бар? Сөгүнгөндө адам кандай экенин көрсөтөт. Сөздөрүнөн улам ичинде эмне бар экени билинет. Оозго алгыс сөздөрдү сүйлөгөндө башкалардын сезимин эске албай турган адам экенин билесиң. Ыйык китепте эмне деп айтылат? Ошондо ыйса силер да алиге чейин түшүнө элексиңерби? Оозго кирген нерсенин баары ашказанга келип, анан тышка чыгып кетерин билбейсиңерби? Ооздон чыкканы жүрөктөн чыгат. Адамды арам кылганы мына ушул. Анткени жаман ойлор, киши өлтүрүү, нике бузуу, ойноштук кылуу, уурулук, жала жабуу ушак жүрөктө пайда болот. Мына ушулар адамды арам кылат. Сөгүнүп сүйлөө чөйрөнү булгайт. Андыктан өзүңө дагы, башкаларга да зыян келтиргениң туурабы? Сөгүнсөң, башкалар сен жөнүндө жаман ойлоп калат. Сөгүнүү адатынан кантип арылса болору тууралуу кеңеш берилген бир китепте мындай делет. Кимдер менен достошорубуз? Чогуу иштешкендерибиздин бизди канчалык сыйлаары? Алар менен кандай мамиледе болорубуз? Сөзүбүздүн канчалык өтүмдүү болору? Жумушка орношорубуз? Жана чоочун адамдардын бизге кандай мамиле кылаары? Кандай сөздөрдү сүйлөөрүбүзгө байланыштуу болот? Ошондой эле ал китепте эгер сөгүнүп сагынбасаң, башкалар менен болгон мамилең канчалык жакшырмактыгы жөнүндө ойлонуп көр деп кеңеш берет. Ал эми ыйык китеп болсо, азыр болсо силерге мунун баарын, ачууну, каарды, жамандыкты, заар тилди, адепсиз сөздөрдү таштагыла дейт. Кийинки себеп сөгүнүп сүйлөсөң эле кыйын көрүнүп калбайсың. Философия илиминин доктору өзүнүн китебинде дайым сөгүнүп сүйлөгөндөрдүн жанында эч кимдин тургусу келбейт деп жазган экен. Ооздон чыккан жаман сөздөр адамдын кыраакы, акылдуу, түшүнүктүү жана боорукер болушуна бөгөт коет. Эгер адам ойлонбой, эмне деп айтып жатканына маани бербей эле сүйлөй берсе, анын мээси ошондой иштегенге көнүп калат деп кошумчалайт. Ыйык китеп болсо, оозуңардан эч кандай жаман сөз чыкпасын. Тескерисинче, уккандарга пайдалуу боло турган, ишенимди бекемдей турган жакшы сөздөрдү сүйлөгүлө дейт. Бул учурда эмне кылыш керек? Биринчиден, максат кой. Бир айдын же андан азыраак убакыттын ичинде жаман сөздөрдү сүйлөбөгөнгө аракет кылып көр.
анан кандай ийгилик кылып жатканыңды байкап, кагазга жазып же календарга белгилеп тур. Бирок ал адатыңды ташташ үчүн сенден башка да иш-аракеттер талап кылынышы мүмкүн. Мисалы, акылыңды булгай турган чөйрөдөн алыс бол. Ыйык жазууда алданбагыла, акылсыз адамдар менен достошкон адам бузулат. Чөйрөгө адамдар эле эмес, сен көргөн кинолор, сен ойногон видео оюндар жана сен уккан музыкалар да кирет. Сөгүнгөн сөздөр бар экенине маани бербей ырдай бериши мүмкүн. Кийинкиси, сен жетилген адам экениңди көрсөт. Айрымдар сөгүнүп сүйлөсөң, жетилген кишидей көрүнөсүң деп ойлошот. Бирок чынында андай эмес. Ыйык жазууда күчтүү тамак болсо, акыл сезими жаман жакшыны айырмалай билүүгө көнүккөн жеткилең адамдар үчүн делет. Андай адамдар башкаларды таасирлентүү үчүн өзүнүн адеп нормаларын эч качан төмөндөтпөйт. Ооздон чыккан чириген сөздөр сөз чөйрөсүн, башкача айтканда сүйлөгөн адамдын да, уккан адамдын да акылын булгайт. Дүйнөдө мындай адамдар толтура. Андыктан жогорудагы китепте айтылгандай сөз чөйрөсүнө таштанды ыргытпа. Тескерисинче аны тазалаганга аракет кыл. Ошондо өзүңдү өзүң сыйлай аласың. Башкалар да сен жөнүндө жакшы ойдо болушат. Сөгүнгөн сөздөр боюнча азыркы жаштардын ою мындай экен. Жаман сөздөрдү сүйлөгөнүң сенин аброюңду эч качан көтөрбөйт. Сөгүнмөйүнчө сүйлөй албасаң, анда бул нерсе сенин сөз байлыгыңдын жоктугунан гана кабар берет. Адамдын кандай сөздөрдү айтары өзүнүн көз каранды. Дайыма эле оңойго тура бербесе да, сүйлөөрдөн мурун жакшылап ойлонсоң, сөгүнгөн сөздөрдү кошпой эле сүйлөйсүң. Сөгүнүү бул арыла албай турган адат эмес. Ал эми, эмне үчүн мен дайыма туура эмес сүйлөп алам деген суроо кээ бир адамдарда туулат. Мисалы, кээде тилимди тыйып калам. Бирок айрым учурларда башым иштебей эле тилим иштеп кетет деген экен бир жаш жигит. Кийинки ой болсо, катуу тынчсызданганда ойлонбой сүйлөп алам. Өзүмдү эркин сезип турганда болсо көп сүйлөп калам. Качан болсо эле туура эмес сүйлөп басып жүрөм деп өзүнө болгон нааразычылыгын билдирген жаштар да бар. Кудай сөзүндө ошол сыяктуу тил да дененин кичинекей эле мүчөсү, бирок көп нерсени кылат. Оттун кичинекей эле учкуну чоң токойду өрттөп жок кылат. Тил да от, адилетсиз дүйнө. Денебиздин кичинекей эле жеринен орун алса да, ал бүт денебизди булгайт. Биринчиден, жеткилең эместик. Ыйык китепте анткени баарыбыз көп жаңылабыз. Оозунан жаңылбаган адам бүт денесин ооздуктай алган жеткилең адам делет. Жеткилең болбогондуктан биз туура эмес иш кылууга эле эмес, туура эмес сүйлөөгө да жакын келебиз. Мээм дагы, тилим дагы жеткилең болбогондуктан аларды толук башкара алам дегеним акылсыздык болуп калмак дейт бир жаш кыз. Ыйык китепте көп сүйлөгөн адам күнөөгө батпай койбойт. Тилин тыйган адам акылдуу адам деп жазылган. Башкаларды укпай өтө көп сүйлөгөн адамдар жүрөк ооруткан сөздөрдү айтып алышы мүмкүн. Адам көп сүйлөсө эле ал сөзсүз акылдуу деп айтууга болбойт. Кийинкиси какшык сөз. Ыйык китепте маңызсыз сүйлөгөн адам кылыч менен жаралагандай жаралайт. Ал эми акылдуу адамдардын тили сакайтат делет. Ойлонбой айтылган сөздөрдүн катарына какшык сөз кирет. Бул бирөөнү басынтып, чымчып сүйлөгөн сөздөр. Какшыктаган киши жөн эле тамашалап койдум деши мүмкүн. Бирок башка бирөөнү басынтуу тамашага жатпайт. Ыйык китепте кыжырдан, ачуудан, каардан, кыйкырыктан, заар тилден жана баардык жаман нерселерден арылгыла делет. Акылдуу жана тамашакөй болгонго аракет кылып жатып, көп учурда бирөөлөрдү какшыктап сүйлөп алам деген да жаштар болушу мүмкүн арабызда. Сыгылып калган тиш пастаны кайра идишине сала албаган сыңары, ооздон чыккан сөздү артка кайрый албайсың. Тилди тыя билүү оңойго турбашы мүмкүн. Бирок бул жагынан Ыйык китептеги принциптер бизге жардам берет. Мисалы, төмөнкүлөрдү карап көрөлү. Ачууланганыңарда күнөө кетирбегиле. Төшөктө жатканыңарда ойлонуп сабыр кылгыла делет. Кээде жооп кайтарбай эле койгон туура болот. Мисалы, Жайнагүл деген кыз ачууланып турганымда башкача, баары өтүп кеткенден кийин башкача сезимде болорумду байкадым. Ачуум тараганда оюмдагынын баарын айтып салбаганыма сүйүнөм дейт. Атүгүл бир нече эле секунд унчукпай коюу туура эмес сүйлөп алгандан сактайт. Сөздү айырмалаган кулак эмеспи? Тамактын даамын билген тил эмеспи? Бир нерсе айтаардан мурун төмөнкү суроолор жөнүндө ойлонсоң, көп көйгөйдөн алыс болосуң. Бул туурабы? Боорукердикке жатабы? Бул зарылбы? Муну мага башка бирөө айтса кандай сезимде болот элем? Ыйык жазууда ошентип адамдардын силерге кандай мамиле кылышын кааласаңар, силер да аларга ошондой мамиле кылгыла. Анткени мыйзам да, пайгамбарлар да ушуну үйрөтөт деп жазылган. Бул башка бирөөнүн көз карашын сыйлагандыкка жатабы? Бири-бириңерди бир туугандык сүйүү менен чын жүрөктөн сүйгүлө. Бири-бириңерди оозунуп урматтагыла. Эч бир нерсени атаандаштык жана көйрөңдүк менен кылбагыла. Тескерисинче, момундук менен башкаларды өзүңөрдөн жогору санагыла.
Бул кеңеш сага башка бирөөлөр жөнүндө жакшы ойдо болууга жардам берет. Мунун аркасында тилиңди тыйып, ойлонуп сүйлөйсүң. Атүгүл кеч болуп жараланган сөздөрдү айта алсаң да, момундук кечирим суроого түрткү берет. Муну мүмкүн болсо эртерээк кыл. Анткени ыйык жазуу. Ошондуктан сен курмандык чалынуучу жайга курмандыгыңды алып келгениңде, бир тууганыңдын сага каршы бир нерсеси бар экени ошол жерден эсиңе түшсө, анда курмандыгыңды курмандык чалынуучу жайдын алдына таштагында барып адегенде бир тууганың менен элдеш. Ошондон кийин гана курмандыгыңды алып кел деп жазылган. Андан соң тилиңди тыя билгенге бүт күчүңдү жумша. Азыр болсо бир нече жаштардын оюна көңүл бурсак. Сүйлөшүп жатканда ушунчалык толкундангандыктан оюмда жок нерселерди айтып алам. Бирок шашпай айткандарымды башкаларга кандай таасир этет? Жакшы пикирлешкенге шарт түзөбү деп 10 эле секунд ойлонгонум тилимди тыйып туура сөздөрдү сүйлөгөнгө жардам берет деп бир жаш бөлүшүп кеткен экен. Кимдир бирөө катуу тийген сөздөрдү айтып алса, ага эмне себеп болгону жөнүндө ойлонуп көргөнүң жакшы. Адатта ал ойлонбой эле айтылган сөз болот жана бат эле унутулуп калат. Кээде болсо сага адилетсиздиктей сезилген сөздөрдүн чындыгы да бар болушу мүмкүн. Мындай учурда ачууланбай жай отуруп сүйлөшүү көйгөйдү чечкенге көмөк кылат. Оюбузда жаман ойлобосок, жүрөк ооруткан сөздөрдү айтуудан кача алабыз. Кээде жагдайга, адамдарга карата болгон көз карашыбызды оңдошубуз керек болот. Ошентсек, аларга катуу тийген сөздөрдү айтып алгандан алыс болобуз. Бүгүн биз сиздер менен эң сонун ойлорго биргеликте кулак төшөдүк. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктасак. Кайрадан аба толкунда амандашканча эсен туруңуздар. Саламатта калыңыздар.